Москвада, мекендештер! Амансыздар, туугандар! Сиздер менен кайрадан эле Москва, туугандар. Бүгүн сиздерге дагы бир чоң, жакшы, халал жаңылыкты сиздерге айта кетебиз. Набат деген, англисчасы, көпчүлүккө таанымал болуп калган Нават чайканасынын төртүнчү филиалы ачылды, туугандар. Учурда биз Багратионовская метросунда турабыз. Бул чайкана төртүнчү этажга жайгашкан. Узбекская, уйгурская кухня, халал, 24 саат сиздердин кызматыңыздарда, туугандар. Биринчи эле келген жолуну көрсөтүп кетели. Метронун оозунда, азыр сиздерге ошол жолуну көрсөтө кетебиз. Анан ички атмосфера толугу менен, менюлары менен, кабиналары менен толук тааныштырып кетебиз, туугандар. Биз менен бирге болуңуздар, лайктан басып, тууган урук менен бөлүшүп коюңуздар. Мына, туугандар, көрүп турганыңыздардай, Багратионовский метронун экинчи выходу мына оң колунда турат. Жолдун аркы бетинде биринчи выходу турат. Көрдүңүздөрбү? Багратионовский метродон чыкканда, экинчи выходдон чыкканда солго буруласыздар, биринчи выходдон чыкканда оңго буруласыздар. Ушул жерде бурулуп келсеңиздер, мына биринчи имарат, бул Багратионовский центр. Бул жерде мына Мегафон, шаурма, Копирка свети бар. Ушундан кийинки здание, мына көрүп турасыздар, Бургер Кинг деген. Ошол Бургер Кингтин алдынан киребиз, главный входунан, и дальше төртүнчү этажга көтөрүлөбүз, туугандар. Жүрүңүздөр. Метродон чыкканда, мына өзүңүздөр көрүп, жарым минут, 50 метр деп коелу. Айта кетсек, мына улица Барклая, бул жагы Барклая көчөсү менен келип, машиналарды эгерде платный парковкага коемун десеңиздер, бул жерде шлагбаум бар, туугандар. Андан сырткары зданиянын айланасы, аркы жагы толугу менен бесплатный парковка. Бул шлагбаумдун ичи платный, калган жагы, арт жагынан келсеңиздер, бесплатный парковка. Анан андан сырткары бул жактарда городской парковкалар бар, 40-50 рубльдан коюп, жандырып коюп кирсеңиздер болот. А так эгерде бесплатный издесеңиздер, зданиянын арты жагында толугу менен бесплатный, туугандар. Курьерлерге, туугандар, бесплатный парковкалар, мына бесплатно кое бересиздер. Велопарковкалар, сигналка иштейт экен даже, жакындаба дейт. Көрдүңүздөрбү, современный электромотоциклдар. Мына, туугандар, главный входко киресиздер, сразу солго бурулабыз, төртүнчү этажга чыгабыз. Айта кетчү нерсе, эгерде жаш балдарыңыздар менен, коляскалар менен келсеңиздер, колясканы бул жерге коюп кетсеңиздер болот. Коляска парковка деп коелу. Мына, туугандар, ар бир этажда указатель коюлган. Төртүнчү этажга келдик. Мына эми сиздерди толугу менен ичи менен тааныштырып кетели. Ассалому алейкум. Мына киргенде эле чакан, тапчан. Ассалому алейкум, приятного аппетита! 12-10 адам батат, кеңири отуруп, тапчанда отурсаңыздар болот. Ремонт жаңы бүткөн, туугандар. Анда, туугандар, бир катар биринчи залы менен тааныштырып кетели. Өзү негизи чоң эки залы бар экен. Мына киргенде, ассалому алейкум, бул жагында бар бар. Шириндиктерден баштайлы. Мына домашний торттор, мына өздөрү жасап, даярдап алып келип, каалаганча кесип алсаңыздар болот. Десерттен баштадык. Холодильниктерде өзүбүздүн суусундуктар, баягы эле кыргыз суусундуктары, нукура. Бир катар зал менен көрсөтө, тааныштыра кетейин. Мына, туугандар, мебелдери жакшы, ремонттон жаңы эле бүтүп, жаңы мебель алынган. Мына залды көрүп турасыздар, адам көп. Андан сырткары бул жакта тапчандары бар. Ассалому алейкум, тамагыңыздар таттуу болсун, амансыздарбы? Тапчандары бар, өзгөчө чакан тапчандар, 5-8 адам отурат. Бул жерге деле ошол чакан компаниялар келсе болот, тууган урук менен. Мына кичине чоңураак тапчан, 10 адамга чейин батат, 8-10 адам. Андан сырткары дагы бул жагында залы бар. Залны көрөлү, туугандар. Бул залы банкетный залга окшош. Мына, ассалому алейкум, кандайсыздар? Тойлор кулдук болсун, амансыздарбы? Тойлорго жеткизсин. Мына бул жерде чакан банкет болуп атыптыр. Мынакей. Бул жакта да мебелдер жаңы. Ассалому алейкум. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кандайсыздар? Амансыздарбы? Тапчандар бар мына. Дип тапчан. Бул жагында дагы. Бала чакасы менен бул жакта дагы отурат. Таксы, таксы, Москва бар, Чешка бар. Ассалому алейкум. Тамагыңыздар татуу болсун. Москва бар. Амансыздарбы? Иштер жакшы, аксакалдар? Тынч болуңуздар. Мынакей, туугандар. Жаңы ремонттон өткөн, толугу менен. Сонун жаңы жасалган. Биз официант болуп кичине подработка кылайлы. 3000ден ашык алат экен. Бүгүн мына жерде банкетти биз камсыз кылабыз. Туугандар, мына бул жерде биздин эжекебиздин туулган күнү болуп атат экен. Саламатсызбы, эжеке? Туулган күнүңүз менен. Рахмат. Көп жашаңыз. Рахмат, рахмат. Берекелүү жашаңыз. Дайыма ушундай жакындарыңыз менен бар болуңуз, бир болуңуз. Ак дасторкондо дайыма отура бериңиз. Рахмат, рахмат. Ушул чакан кичине болсо дагы подарканы алып коесуздар ушул заведениянын атынан. Рахмат. Москвалардын атынан. Кубанычыңызга ортоктошпуз. Рахмат. Азыр эми тууган урук менен отуруш кылып атасыздар. Бул чайкананы көптөн бери билесизби өзү? Ооба, мен бул жерге жылда эле келем да. Былтыр дагы туулган күнүбүздү тосконбуз да бул жердечи. Кутум ушул столду. Анан быйыл дагы звонок кылып, анан келем деп, анан жалаң өзүмдүн туугандарым менен келем Туугандар, да. тууган отуруш. Өз туугандарым. Өтө жакшы. Былтыр да ушул жерге келгенбиз, аябай сонун жер. Жакшы. Аябай жакшы эмелери дагы. Уютный, Тамактары. сонун, тамактары Даамдуу. жакшы, анан жакшы обслуживание болот. Өтө Анан жакшы. кеңири отурабыз, эч ким мешать этпейт. Ошон үчүн ушул жерди тандайбыз да. 8-мартта келдик, кийин мен мына досум бар да, армянка, кошо иштейбиз. Карина аты. Ал дагы айтат да, только ушул жака барабыз депчи. Жагат да. Ооба, Өтө ошон жакшы. үчүн ушул жака келебиз да. Чоң рахмат. Жакшы отуруңуздар, жакшы өткөзүңүздөр, көп жашаңыздар, ушундай жакшылыктардан дагы көптү кылыңыздар. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Жакшылыкта жолугуша бериңиздер. Туугандар, Рахмат. Болду. Буйруса, ушул жерде болсок дагы киребиз. Аман болуңуздар. Рахмат, эже. Я алейкум. Иштер жакшыбы? Тынчсыздар? Ден соолуктар жакшыбы? Дем алыш жакшы болуп атабы? Сонунбу? Тамактар жакшыбы? Жакшы. Обслуживание жакшыбы? Сонун тамактары сонун экен. Өтө жакшы. Ушул халал үчүн келдик да Өтө ушул сонун. жергечи. Өтө сонун. Ким туулган күн өткөрсө, ушул жерге келип өткөрсүн. Жакшы немелери бар экен, тамактары. Алла ыраазы болсун. Не, биз ойлоппуз, ага кыз келсе, Айсул түнөкөгө келип калгам депчи. Биз ошол жаган таанышсак, туулган күн болуп туугандар келди экен. Жакшылыкта көрүшүп калыпсыз да. Жакшылыкта көрүшөлү, жакшы түндөрдө. Айтканыңыздар келсин. Аман болуңуздар, аксакалдар, сиздер дагы. Ден соолукта жүрүңүздөр. Аман болуңуздар. Хоп. Болду, болду. Так, эми туугандар, сиздерге айта кеткендей, меню менен бир катар тааныштырып, ценаларын дагы толук көрсөтүп кетели. Жүрүңүздөр. Менюну бериңчи. Бисмилла. Мына, көрүндүбү? Нават меню. Тамактарын бир катар көрсөтө кетели. Мына завтрактар бар. 180, 200, 130дан. Мастава бар. 260. Говядина борщ 250. Чөнтөк бау эле ценалар мына. Толугу менен көрсөңүздөр болот. Гарнир бар. Первое блюдо 300дөн, 280дик бар. Тамактары мына 250дөн. Мясо по-казахски. Биздин сүйүктүү камыр тамактар, камырдан болгон манты, чучпара, жареный чучпара. Ушунун баардыгын заказ кылсаңыздар болот. Чөнтөк бап. Мынакей, экинчи. Уйгур кухнясы көрсөтүп койсоңуздар болот мына. Бааларны толук көрсөтүп коелу, туугандар, мына. Айрыкча айта кетчү нерсе, мына шашлыктар бар, түр-түрү менен. Телятина, баранина, ребрышки, кавказский шашлыктар бар, ассорти бар. Баары свежий даярдалат. Заказ боюнча чоң тамактардан ташкентский плов, өзүбүздүн плов, баранинадан, нанбасты бар. Андан сырткары бул жагында салаттар бар мына, туугандар. Салатында бардык түрлөрүн кылышат. Свежий. Продуктылардан даярдалат. Андыктан келип, тамактанып, эс алып кетсеңиздер болот. Андан сырткары, туугандар, бул жакта дагы чакан кабиналар бар. Мына төрт кабина, номерлери 1, 2, 3, 4. Ушунда биринчи кабинада биздин тууган урук отуруш бар экен. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы, эже? Амансыздарбы? Тамактары кандай экен? Тамактары жакшы экен эми. Жакшыбы? Жакшы. Мен үчүнчү жолу келишибиз бу жерге, мен келгенден бери. А, жакшы. Кыргызстандан келдиңизби? Кыргызстандан. Жакында келдиңизби? 6 ай болуп калды келгениме. А, жакшы. Москва жактыбы? Жакты. Жакшы. Бул жактар үй бүлөңүз болот. Бала чака. Балдарым, аяш уулдарым. А, жакшы. Уулум туулган күнү эле бүгүн, ошого. А, өтө сонун. Кайсы уулуңуз? Кайсы бири? Мынабы? А, красавчик. Канчага кирдиң? 29. А, молодец. Өмүрлүү бол, укам. Тапканыңа береке болсун, үй бүлөңө ден соолук. Дайыма жакшылыктарда жүрө бериңиздер. Сиз дагы дасторкондун ушундай аксакалы болуп, ак дасторкондо дайым жүрө бериңиз. Рахмат. Амандыкта болуңуз. Айтканыңар келсин, рахмат. Кош келипсиздер дагы бир жолу. Рахмат. Рахмат сизге да, эне. Өмүрүңүздү берсин. Тойлордо жүрө бериңиз. Туугандар, анда сиздерге дарегини дагы толук айта кетейин. Бул метро Багратионовская, Барклая, улица Барклая, 10А. Метронун биринчи, экинчи выходдон чыксаңыздар эле, жолдун боюнда көрүнөт. Парковкалар бесплатно, 24 саат сиздердин кызматыңыздарда Нават чайханасы халал тамактар менен сиздерди күтүп алат. Андыктан, туугандар, бөтөн жерде аман болуңуздар, ден соолукта халал тамактанып жүрө бериңиздер. Урматтуу Москвада мекендештер, эгерде чек арага каттайм десеңиздер, Мухидинге кайрылсаңыздар болот. Москвадан десеңиздер, черный списоктон текшеришип, до конца өздөрү алып барып, жылуу жумшак барып келесиздер. Документ жагынан дагы өздөрү жардам беришет.